Ата эне эч убакта тандалбайт, ата эне эч убакта алмаштырылбайт. Ата эне ким болгонуна катгый назар, анын ким экендигине карабастан, ал урматталууга, ардакталууга, сый көрсөтүлүүгө тийиш болот. Ата энебиз динди карманабы, жокпу, ал мусулман, мусулман эмеспи, балким ал тоо ташка сыйынган теңирчи болуп кеткен болушу мүмкүн, балким акыл эсинен бузулуп кеткен болушу мүмкүн, бирок андагы ата энелик макам, урмат, кадырлак дегенди эч ким андан тартып ала албайт. Ошондуктан баардыгыбыз дагы бир сыйра ата энебиз менен болгон мамилебизге, урматтуу бир туугандар, сара эсеп салып, көз чаптырып, мен кандай мамиледе элем жана мен кандай мамиледе болушум керек, ушуга чейинки кылган мамилем жакшы бойдон турабы же болбосо ошону оңдогонго мен муктажмынбы деген суроого ар бирибиз карашыбыз керек, урматтуу бир туугандар. Ата энени узатуу баардыгыбыздын мойнубуздагы мурас. Ошондуктан кийин өкүттө калбастан, ата энебиздин батасын алып, ыраазын алып калганга аракет кылышыбыз керек.